Парламенттин табигаты мындай: парламентке келген фракциялар коалициялык көпчүлүктү түзөт деген талап бар да. Ал жерде алдын ала сүйлөшүүлөр болуп туруп, паланча паланча фракциялар кошулуп, элге жарыялайт да, мына биз көпчүлүк болдук деп. Ал эми процедура кайсы бир фракцияны кошуш же кеметиш деген жок да, бул табигатка дал келбейт да. Ошол себептен өткөн жылы биз биздин Жогорку Кеңешибизде СДПК, СДПК эмес, коалициялык көпчүлүккө Республика Ата Журт кошкону бул туура эмес болчу. Мен ошондо деле айтканмын. Анан бир аздан кийин төраганын атына кат жазгам, бул эч кандай мыйзамга дал келбейт. Мына азыр лидер айтып атпайбы, Омуркулов, жок, мыйзамда тыюу салынган эмес деп. Жок, ал жерде Конституцияда бешинчи беренесинде так жазылган: мыйзамда аталган талаптардан ашык чыкканга эч кандай мамлекеттик органдарга мүмкүнчүлүк жок деп жазылып атат. Демек, бул жерде жөнөкөй жарандын баягы принцип бар го, эгерде мыйзамда жазылып алса, тыюу жок болсо, мүмкүн деген, ал бизге тийиштүү эмес. Ал бизде атайын чектеп атпайбы Конституция. Ошондуктан мен пикирим боюнча, коалиция, бүгүнкү күндө коалициянын курамы мыйзамсыз деп тапсак болот да. Ошол эле учурда экинчи сунушум: мен мына болуп аткан Кыргызстандагы акыбалга, оорутун көйгөйлөр үчүн СДПК фракциясы, СДПК партиясы толугу менен жоопкерчиликке тартыш керек. Ал эми экинчи, эң негизги, бул эме, мына өткөн жумада эки курултай өттү ушул партиянын, эки съезд өттү. Кимдики туура, кимдики туура эмес деп мен баа бере албайм. Бирок тиги форумда болгон курултайда катуу сөздөр айтылган болчу: оппозиция чыгабыз, бийликке убакыт беребиз, андан кийин ызы чуу кылабыз дегендей. Бул ачык эле оппозиция күрөш айтып атпайбы. Эгерде ушул партиянын 38 депутаты Жогорку Кеңеште бийлик болуп атса, анда партия ким менен күрөшүп атат? Өзүнүн фракциясы менен күрөшүп атабы? Ушул себептен же чыгыш керек алар көпчүлүктөн, же партия өзүнүн фракциясын колдош керек. Ушул болгону ушул да. А болбосо кыйшык болуп турат да. Ошол туура эместикти оңдоп туруп биз эгерде, анан эң негизги, Жогорку Кеңеш акыркы шайлангандан баштап сын пикир угуп атабыз да. Жол курулбаса деле, жамгыр жааса деле, жамгыр жаабаса деле, депутаттар кайда деген талап. Ошонун сын пикирдин 90 пайызы бул аткаруу бийликтин иштебегендигинин жыйынтыгы болуп атат да. А жоопту дебесек да, сөгүштү Жогорку Кеңеш кабыл алып атат да. Ошол себептен коалицияны кайрадан түзүп туруп, бир партияны оппозицияга чыгарып, калган бир жылды ийгиликтүү иштесек, менимче, аз болсо да элдин алдына кичине аброюбуз көтөрүлүшү мүмкүн. Эгер бул кадамга бара албасак, анда ушул чөгүп бараткан партия менен чөгүп кетебиз чогуу. СДПК фракциясы чыксын коалициядан, Республика фракциясы болсо мындай коалицияга толук кандуу кошулган эмес, кайрадан тиги коалиция түзүлсө деген пикирин айтты да. Эми анысы кичине калпыс, анткени Республика фракциясы өзүн, Республика Ата Журт фракциясы өзүн коалициядагы фракция катары эсептеп, ошого карата өзүнүн укуктарын пайдаланып, өкмөткө өз мүчөлөрүн киргизип, бүгүнкү күндө тиешелүү комитеттерин алып иштеп атат. Ал пикир жаңылыш. А бирок коалициядан эгерде СДПК чыксын деген пикирине башка СДПКчылар макул болсо, мен каршы эмесмин. Бүгүнкү парламенттин отурумунда депутат Исхак Масалиев ушул коалиция боюнча билдирүү берди. Анда КСДП фракциясы коалициядан чыксын, оппозицияда калсын деген оюн айтты да. Эми бул боюнча негизи оюңуз кандай? Мен эми жанагындай орустун сөзү бар: когда не знаешь, как решить, решай по закону дейт да, правильно дегенчи. Анан ошол жерде бизде мына спикер да айтып кетти, тиги мыйзамда бир аз мүчөлчүлүктөр бар экен да. Бирок логикага таянсак, коалиция жаңы түзүлүш керек эле да. Тиги Республика Ата Журтту кошуп алуу эмес, коалиция бузулуп, кайра Республика Ата Журт кошулду деп, жаңы коалиция түзүлүш керек эле. Бирок андай болгон жок. Анан азыр айтып атат, тиги Иса Шешенкулович айтты, орусча айтканда, то, что не запрещено, то разрешено депчи. Эгерде комиссияда, регламентте бул каралбаса, анда тыюу салынбаса, анда бул туура эле болгон деп атат. Бирок логикага таянсак, мен кошулуп кетет элем, Исхак Абсаматовичтин оюна кошулуп кетет элем, ушул туура эмес болуп калган ошол кезде депчи. Бирок азыр коалицияны бузуп, азыр эми поезд ушел деген орусча сөз бар эмеспи. Азыр бузуп, анан кийин эмне себептен ушуга чейин ушул маселе көтөрүлбөй, азыр тиги саясий кырдаал курчуп аткандан анан кийин көтөрүлүп атпайбы? Бул ошого кошумча болуп калбасын деген оюм да. Ошон үчүн мен мындай тартынып турат элем, бул маселеде тартынып турат элем да. Бизге саясий туруктуулук керек. Азыр ар кандай күчтөр, экс президент дагы ой келди сүйлөп атат, оозуна кирген нерселерди сүйлөп атат, анан кийин саясий акыбалды, кырдаалды курчутуп атат. Эми ал кишини эл ээрчибейт, бирок жанагындай кырдаалды курчутуп коюп атат да. Курчутканда анан кийин башка саясий оюнчулар сахнага чыгып атат да азырчы. Менин оюмча, коалиция ушундай эле иштеш керек, себеби туруктуулук үчүн. Биз өкмөттү алмаштыргандан кийин эми мамлекетте көп нерселер өзгөрүлбөйт. Ошондуктан мен ойлойм, азыр шайлоого дагы бир эле жыл калды, ошондуктан ушундай өкмөт иштей берсе, бул туура эле. Анан тиги 20-жылдан, шайлоодон кийин анан уже албетте жаңы өкмөт келет, жаңы депутаттар келишет, алар уже башкача мүмкүн кылышат. Депутаттын пикиринде мындай деп айтып атат да: КСДП фракциясы баягы коалиция көпчүлүктү түзүп атканда Республика Ата Журт фракциясын кошуп эле алган, ал жерде баягы коалиция толук чачырап, анан кайрадан куралыш керек болчу деп, ушундай бир мындай мүнөздөмө берип атат. Эми ачык эле айтсак, ар бир фракцияда ар кандай проблемалар болгон. Бизде парламентте ошол эле Республика Ата Журтта проблема болгон, СДПКда азыр мына өтө чоң проблема болуп атат. Бирок ошол эле карабай, мен ойлойм, кандай кирбесин, мүмкүн Республика Ата Журт өзү сурабаса, өзү айтпаса, мен ойлойм, эми Исхак Абсаматович ал коалицияга кирбейт го. Эми өзү алар, Республика Ата Журт өзү айтыш керек да ошол талаптарды негизи. Эми бул жерде мыйзамда эч жерде буга бөгөт коюлган эмес, мыйзам жол берет. Бул фракция өзү чечет кандай. Анан кийин бүгүнкү күндө биздин партия экиге бөлүндү, бул уже ошон үчүн бир учтары мурунку экс президентти колдойт, азыркылары бүгүнкү стабилдүүлүктү колдойт, бүгүнкү кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгын колдойт. Мына ушул нукта биз мисалы үчүн коалиция иштеп атат. Бул жерде коалициянын тарашына жанагы Республика Ата Журт партиясынын коалицияга, көпчүлүккө кошулганы, буга толугу менен мыйзам жол берет, эч карама каршылык жок. Анан эми албетте бүгүнкү күндө күчтөр бар, бул коалицияны ыдыраталы, кайта шайлоо кылыш керек, дүрбөлөң кылыш керек. Анан эми бүгүн мыйзам чыгаруу бийлик бутагы негизи, мындайча айтканда, эң стабилизирующий. Биз бир адамдан турбайбыз, биз 120 адамдан турабыз. Биз бүт чечимдердин баарын коллегиально, добушка салып чечебиз. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мамлекеттин бирден бир стабилдүүлүгүн сактаган бул ушул мыйзам чыгаруу палатасы. Анан биз солку боло турган болсок, анда жакшы болбой калат жалпысынан. Анан эми бүгүн баары эле баягы мындай жареный фактылар деп эле ызы чуу кылып эле, ала качып эле мамлекет дегендин фундаментин уратпаш керек. Эгерде мамлекеттин фундаментин урата турган болсок, бул жерде билбейм эмне болот. Анан кийин ар бир саясатчынын өзүнүн көздөгөн маселеси бар да. Анан эми бул жерде биз мамлекеттүүлүктү унутпашыбыз керек да, мамлекеттин пайдубалын бузбаш керек. Мына маселе ушунда. Анан эми кызыкчылык болгон, бирок ага өзүнүн жолу бар мыйзам боюнча. Анан эмдиги жылы, жылдын аягында шайлоо болот. Пожалуйста, келсин, утсун, отурсун, каалаган төргө отурсун, каалабаны бөлөк жерге отурсун, туурабы? Ошон үчүн бул жерде мындай айткан сөз менен жасаган ишибиз айкалыш керек да. Анан эми баары эле патриот болуп, көрүп атабыз, мурун патриот болуп жүргөндөрдү бүгүн чыгып аткан былыктарын көрүп атабыз, туурабы? Ошон үчүн мындай нерседе мындай прагматизм болуш керек, кичине мындай алыска карашыбыз керек, мындай мурунсудан алысыраак көрүшүбүз керек да, ачык. Анан эми мындай сиюминутный, убактылуу бир кандайдыр бир кызыкчылык менен биз жеңил баа болбошубуз керек, өзгөчө парламент жана парламенттин мүчөлөрү.